Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 17-июль 2024-жыл, туугандар. Мен сиздерге баарыңыздар эле билген Западныйда жайгашкан 77-сериядагы төрт кабаттуу домдун төртүнчү кабатынан сатыла турган үч бөлмөлүү сонун квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Ремонттор сонун экен, туугандар. Келесиздер, жашайсыздар. Эч жердин эч нерсе кылыштын кереги жок. Мен турган жер бул Западный, а сатылуучу жанагы үч бөлмөлүү квартирабыз мына ушул төрт кабаттуу домдо. Адреси болсо Кулатов 25, 77-сериядагы кирпичный дом, туугандар. Анан бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, Западныйда жайгашкан жанагы Нирвана деген кафени билесиздер, ресторан. Ал мына ушул домдун алдында эле жайгашкан, туугандар. Тактап айтканда, ошол блондердин алдына келесиздер, жанындагы мына ушул көчөгө кирип, бул жака мындай аралап 100 метр эле жүрүп келсеңиздер, мен турган жерге келип каласыздар, туугандар. Домдун алды кеңири, анан ал жерде кичинекей дагы бир магазин бар экен. Ориентирди мына ушул садикке дагы алсаңыздар болот, садиктин эле жанында жашап калат экенсиздер, туугандар. Жакын эле, мына чоң жолго деле мындай 50 метр, 100 метр аралап чыгып барсаңыздар, Западныйдын центрине, скверине, чоң жолуна чыгып каласыздар. Сатылуучу квартирабыз төрт кабаттуу домдун акыркы подъездинде, төртүнчү кабатында. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө жанагы сатыла турган үч бөлмөлүү квартиранын алдына дагы келдим. Мен айткан подъездге кирип, төртүнчү кабатка чыгасыздар. Сатылуучу квартирабыз төртүнчү кабатта жайгашкан, туугандар. Анан мына темир эшикти ачып кирип келе бересиздер. Үч бөлмөлүү квартира төртүнчү кабатта жайгашкан, сериясы 77. Сатылуучу үч бөлмөлүү квартиранын жалпы аянты болсо 65 квадрат метр, туугандар. Ремонттору дагы сонун. Келесиздер, жашайсыздар, эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Мына темир эшикти ачып киргениңиздерде могул жерде прихожкасы өтө кең экен, туугандар. Себеп дегенде, могул жер кухнянын местосы, кухняны чыгарып, балконго чыгарып койгон экен. Ошол себептен могул жер прихожкасы өтө кеңири, туугандар. Бул жака түз жүрүп келсеңиздер, мына бул биринчи бөлмөсү. Ремонттору сонун: асты ламинат, дубалдары моющий обой, потолоктору гипсокартон, натяжной болуп, ар кандай болуп жасалган. Караңыздар, сериясы 77, үч бөлмөлүү квартиранын жалпы аянты 65 квадрат метр, туугандар. Анан дагы бир жакшы жери мына кухнясы, анан мына санузели теплый пол экен, ушуну жакшылап эске алып коюңуздар, туугандар. Мына бул болсо экинчи бөлмөсү. Сатылуучу квартирада буюм тайымдарды көрүп атасыздар. Келишим түрдө дейт, бирок көп эле буюм тайымдарын сиздерге калтырат экен, туугандар. Айнек терезелер пластик, темир тосмолору менен, ар бир комнатада отоплениянын батарейкалары орнотулган, туугандар. Мына сонун экен. Бул ошондо ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Документтери деле так. Анан сатылуучу квартирабыз төртүнчү кабатта жайгашкан. Ээси айтып атат, крышасы жабылган, эч кандай суу өтпөйт дейт. Мага жаккан жери, мына квартирага киргениңиздерде ушундай прихожкасы кеңири экен. Мына негизи кухня болгон, ачып туруп кухняны балконго чыгарып койгон, туугандар. Так, мына отоплениянын батарейкалары бар коридорлордо. Бул жака чыксаңыздар, кеңири болгон балкону, бирок азыр кухня кылып койгон, туугандар. Мына холодильниктин местосы экен. Мына потолокторун караңыздар, дубалдарын караңыздар, ремонту сонун, туугандар. Бул кухня, теплый пол. Мына кухонный эмерек, стиралканын местосы, газ бар, айнек терезелер пластик, мына темир тосмосу менен. Бул жак болсо домдун алды, сквозной квартира, күнгөй тарапта бул квартирабыз жайгашкан, туугандар. Анан сатып аткан себеби баарыңыздарга эле кызык болот, эмнеге сатып атат экен деп. Бул жерде ээси мага түшүндүрүп берди, жер үй кылып атыптыр, туугандар. Ошол себептен акча керек болуп, бул бош турган квартирасын сатып атыптыр, туугандар. Бир гана себеби ошол. Так, бул жагы болсо үчүнчү бөлмөсү, детский кылып алсаңыздар болот. Караңыздар, мындай просторный, сонун экен. Мына ушундай айнек терезелер пластик, темир тосмолору менен. Мына шкафчиктерди көрүп атасыздар. Эми буларды, кроваттарды албетте эле сиздерге калтырылат, туугандар. Атайын ушул квартирага ылайыкталынып, баардыгы жасалган экен. Техпаспорту бар. Сатып аткан себебин түшүндүрдүм. Негизи 77-сериядагы квартираларды билесиздер, сонун, мындай кирпичный дом, туугандар. Жайындасы салкын болот, кышындасы жылуу болот. Бул жагы болсо ваннасы, теплый пол, туугандар. Ушуну жакшылап эске алып коюңуздар. Могул жерде бир унитазы бар экен. Бул жагында раковина, күзгү, баардыгы бар. Бул жака ачсаңыздар, бул жагы мына домашний, мына жер үйдөгүдөй унитазы дагы бар экен. Могул жакта аристон орнотулган, полу дубал кафель, таптаза болуп турат, жылтырап. Мына ушундай, туугандар, үч бөлмөлүү квартира. Бул мындай үч бөлмөлүү квартира, туугандар. Болгону ошол кухнясын эле балконго чыгарып койгон экен, ошол себептен мына прихожкасы кеңири болуп калган. Анан көбүңүздөр башкача ойлоп калат экенсиздер, эки бөлмөлүү квартираны үч бөлмөлүү кылып жасап алыптыр деп. Андай эмес, бул үч бөлмөлүү квартира. Болгону мына кухнясын эле балконго чыгарып койгон. Так, дагы кандай маалымат берсек? Локациясы дагы өтө сонун, эмне керек болсо, баардыгы бар бул Западныйда. Эми баарыңыздарды кызыктырган, туугандар, баасын айтайын. Үч бөлмөлүү квартиранын баасы 65 000 долларга бааланды. Анан ээси деле айтып атат, ала турган реальный адам болсо, келсе, сүйлөшсө, дагы жакшы түшүрүп беребиз деп атат. Ээсине чаласыздар, туугандар. Ушундай сонун ремонт болгон, даяр үч бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар. Сонун экен, туугандар.